Йо, бисмилля рахмани рахим. Ассалому алейкум, жамаат, жакшысыздарбы, жамаат? Мына, көптөн бери чыкпай койдук, көптөн бери жок болуп кеттик. Арашан Инстаграмга өтүп кеттик, туугандар, Ютубка киргизе албай атабыз. Биз мына дыйканчылыкты баштадык, туугандар. Дыйканчылык бул эмнеден, кандайча, кандай пайдасы бар, кандай иштери бар дегендерге, дыйканчылык өтө сонун, өтө жеңил, өтө жөнөкөйлүк бар да бул жерде. И адамгерчиликтүү да болосуң. Мына, сууну коесуң, талаага киресиң, моундай бак-дарактын арасында олтурасың, суунуга муздак жарма же суу, любой суусундукту иче турган нерсеңди салып коесуң, муздак бойдон турат. Анан монтип дарбыз эккенбиз, туугандар. Биз дагы ушу жылына дыйканчылык кылабыз. Ушу дыйканчылыктын аркасынан анан арашан, анан мал, кой, машина кылганбыз да. Ошого биз эч качан бир жыл дагы таштабай дарбыз эгебиз. Мына, дарбыз эгип, кудай кааласа, сонун кылып ушу дарбыз болуп берсе, кудай кааласа, быйыл 1 миллион болуп берсе, өтө сонун дагы чыгарабыз, туугандар. Эми мындан кийин чыгып турабыз. Каналга подписаться болуп, каналга катталып, толук кандуу катыша бергиле, туугандар. Баардык нерседен көрсөтүп турабыз. Арашандар болсо жайлоодо.